Орто халамага жыл хойтан келен халамаме бүгүннерге саңа турда, ону кытта муусаннынан балыктаган сагаланна. Онон уус жалтата серектег болутугунан анал жалыта харда. Мантан салгы серетер рейделер күн айыдылдыктара. Александра Хабычарова репортагар. Анни ту илимтенилер халаскалах эрджон ксытете бухар сырда халама эбега килдилер. Ол курдук манна муусаннынан балыктаган сагаланна. Билим саңа дихилендер бу үттери бит элими. Эти чаттан тадыс субаруктан не муре. Ага, автора нас идямам бут. Билим муур бар буба. Он муксум бар буба, он такра бабых тарся пелер тарин бар буба так огырдак биттен бат. Жандар бутын кытта хиджанат бут үрена хабак. Хоту серекөмүз катырыктагынан бай болан манна балыктаабат кеги согун кереете. Онун оор күнүнө Өзбекстандан келен локсуйбут Исмаил Усейенов сахомук төрүт жаргын балыктааганы сөбүлөн инне сиери тому тутуган батчаларга бооларын курдук балыкка кирер. Бүгүн даганы байына эмичек гынан Узбек Исмаилы или тутурдак өттөк каралаах ыкта. А, хороший. Войной дал, подарил. Значит, сегодня будет хорошо. Балыктаган сагаланына ону кытта серектег болууга анал жагылтагыста. Мантанин рейдедер кас күн аксын барыктара, тустаах органдар балык сыттарга серетер өйдөтүрүлөнү ыдыктара. Күнгү биреме кантын калма райондарга угут үйөм сагалах бар. Ола ветеран Дружкинова 94 састах төрөк бол уга түйөн. Сарас мушка буранан түйөн булганда хама жок эм билен көдү үйлө бара турар. Бул күн алды пока бул электр өтүгүн. Ондан тан бу орто калма сабаты дин деликке. Бул тур участокка перевозтин участокка ме 15 аста оңдор сүсүт сүтан калды. Аны көдөн ончогону көдөн кыйын бул батылар пока токтоттулар. Анан херакта болор кидигер, анда бегидин кетене көрүнө истелдер кидигер. Билиги нерсе муз өссө де шарас, ол бета турууга хетте 8 сантиметр. Балык балыгынын ол элен серектег болуу каз бир диге ирденер. Муз чарас калдан сылас, онун ыксаллак быгымайгы таксыбатын иннеттен балык сыттар бир абылыны тутаргытын умнуман. Александра Хабычарова, Саха телевидениете, Орто Халама.